Адамга мүмкүнчүлүк бир гана жолу берилбейт, бирок өмүр бир гана жолу берилет. Андыктан татыктуу өмүр сүрүүгө аракет кылалы. Бакыттын ачкычы жок, анткени ал эшигин бекитпейт. Шамал келип канча кечирим сураса да, сынган дарак сынган бойдон калат. Досуң менен өтө эзилишпе, бир күн кас болорсуң. Касың менен өтө кесилишпе, бир күнү дос болорсуң. Кепти баамы менен уккан адам сөздү даамы менен сүйлөйт. Эң жаман күнүңдү бир жакшы адам оңдоп кетет. Аялды сыйлаган адам ал өзү сыйлуу адам. Күнүнүн эртең менен сенин эки тандооң бар: кыялыңды түш көрүп жата берүү же кыялыңды иш жүзүнө ашыруу. Эгер бакыт даамын таткың келсе, башкага бакыт тартуула. Уулум жок деп капаланган эркек ката кылат, анткени кыз атасы үчүн ар дайым дуба кылат. Окуган Шекербек Адылов.